Салам алейкум, достор! Ачык асмандан, Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Kia Carnival автоунаасын тартып көргөзөбүз. Так, бул автоунаабыз клиентке көргөнү келдик. Эгер алса, сатылдыган болот, клиентке алган болобуз. Эгер албай калса, анда биз Ютубка чыгарып, ушуну автоунааны сатууга коебуз. Эгер кызыккандар, жазыңыздар. Так, эми бул машинаны тартып баштаардан мурда бир видео жөнүндө айтып коеюн. Кечээ бир К7 чыгаргам, уйкусурап, чарчап, ошентип ал видеодо мен машинаны Кыргызстандан 100 долларга түшүрүп берет деп айтамын деп, 500 долларга түшүрүп берет деп айтып турмун да. Анан тепкилеп эле, комментарийда бири бирини тепкилеп: «Ой, мен түшүрүп берет элем, мен 200дөн эле түшүрүп берет элем», тигинде мигинде деп жазыптыр да. Эми катачылык баарыбыздан кетет, просто мен адашып айтып алыптырмын, кечиресиздер ошол. Так, эми бул машинада баштасак, бул машинабызда алмашкан деталы жок, бирок краскасы калың көрсөтөт экен. Бүт баардыгы эле эки краска бар. Бул жактан бир эки краска жана могул жеринде бир аз шпаклевкасы, анан аркы жактан бир эшикте, ушул эле эшиктин аркы жактагы эшиги краска. Комплектациясына келсек, бул машинабыз Noble Special деген эң күчтүүнөн да. Комплектациясы бир эле ушу порог жетишпейт да, достор, бут коюп чыккан. Ошону коюп койсо, жың эмне дейт эле, жиндидай эле, жинди болуп калат. Повторитель повороттору бар, 360 камера, достор, бесключевой доступ. Бисмилля деп ачканда, электропакет, память сиденья, достор, электросиденье. Так, 2017, 2017, 12-ай, 5-күн дейт. Так, орундуктар таза, айрылган эмес, жууп койсоңуздар, андан да сонун болуп калат. Датчик слепых зон, бүт баардыгы бар. Бакты ушул жактан ачып, антизанос, 360, 220 волттук ушундай. Так, 200 000 пробег, 2.2 дизель, ушундай. Так, дагы эмне? Круиз контроль, мультимедианы башкаруу, подогрев, обдув бар. Бул жакта, арт жакта подогрев бар, электросиденье могул жеринде да бар, достор. Дга салып коюп, могуну басып койгон болсоңуздар, артты көрүп кетесиздер 360 камерада. Мотор, коробка жакшы болгон, болгондой айтыш керек. Aux, USB. Машинабызда ушундай ключ, машинабызды ушул менен дагы ачсаңыздар болот. Так, ачыл, ачыл. Ачылган жок. Бул өчүп турганда ачылабы? Азыр түшүп иштетебиз, эсте болсун. Старт стоп. Так, дагы эмне? Ушинтип баарын ачып саласыздар да, достор. Трехзонный климат контроль, достор, бул жакта, бул жакта, анан бул жакта дагы. Так, ушундай оригинал монитор. Дагы эмне? Видеорегистратор, хайпас күзгү, люк. Ушинтип эле бүт ачып саласыздар да. Астыңкы эшиктерди өзүңүздөр ачасыздар, булар ачылбайт. Ушундай ички абалы жакшы, таза. Бул жакта, я бисмилля деп, подогревтер бар эки тарапта, могу арт жакта. Могул жерден телефонуңуздарды заряддайсыздар, 220 волттук, достор. Могул жерге телефонду коесуздар, бул жака салып коесуздар керектүү нерселерди, үй бүлөңүздөр менен айдаганда. Бул жака кофе, Ош, Бишкек айдаганыңыздарда. Анан айнектеринде ушундай шторкалары менен, арт жакта дагы бар. Бул жакта стакан коесуздар, ушундай. Я бисмилля. Мынакей, мынакей, арт жакта дагы местосы бар, тогуз орундуу автоунаабыз. Бул жактан да жаап коесуздар үшүп кетсеңиздер, бул жактан да кондерду иштетесиздер. Я бисмилля деп түшүп туруп уланталы. Так, эмне бул, эмне иштебей атат? Башка ачкыч барбы же бул запас ачкычпы? Эмне иштебей атат? Бул жакта да USB бар, достор. Так, эмнеге иштебей жатыр? Ушунун ачкычыбы же? А, мынакей, достор, эми иштеди. Арт жакта моундай место жок, бул жака ушундай болуп калат, достор. Монтип туруп эле жаап саласыздар. Бул жакта ключтөр турат, моундай да бар экен. Ушундай 100 вон, достор, 100 вон таап алдым машинанын ичинен. Ушунда сиздерге барат могу жерден. Так, могуну басып туруп жапсаңыздар болот, могу пульт менен да жапсаңыздар болот. Кайсы биринен сынап көрөлү? Могу жана иштебей жаткан ушу менен жабалычы. Мынакей, кетти, бүт баардыгы сонун буралган эмес, достор. Могул жакта ушул эшикте краска бар. Эшикти могул жерден жапсаңыз болот, тияктан ачып жапсаңыз болот, бул жерден ачып жапсаңыз болот, могулдан да ачып жапсаңыз болот. Ушундай бесключевой доступ. Бул жакта дагы электросиденье, достор, бир, эки, ушундай. Машинаны өтө көп мактап салдым окшойт. Эми айыптарын айтайын. Айыбы, достор, могул жеринде азыр көрдүм. Кайда, кана, кайдасың азыр, кайдасың? Могул жеринде краскасы көчүп калыптыр. Ушундай жерлери бар экен, могул жеринде, бул жеринде. Эске аласыздар да, могул жеринде таш тийиптир да, могул жеринде краска. Так, анан могул жерлеринде, достор, мына ушундайлары бар. Могул жери сыныптыр, сынып асылып калган эмес да. Бул шпаклевка экен, достор. Мынакей, шпаклевка кылып туруп краскалаган экен да. Ушул жери бар экен. Айыбын айтып чыгайын эми. Могул жеринде, так, могул жеринде мындай сызыгы бар. Ошондой жерлери бар. Ол жактан бир бассаңыздар, өзү ачат, эшикти ачып салат. Кайра ушул ичинен жаап, ачкыч менен жаап, ошентесиздер. Ичинен да ачып жаап, арт жакты дагы ушундай. Калган жерлери жакшы экен, достор. Бир сыйра полировка кылып салсаңыздар, могулар өчөбү, өчпөйбү? Могулар ушул бар экен да, бул жеринде, могул жеринде мондай кичине кичине, могул жеринде. Ушуларды эске алып коесуздар да, достор. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик, мекендештер. Мынакей, өзү орундук жылып атат. Могул жабылбай калды эле, бул жак жабылыптыр. Эмне деп ойлойсуздар? Видео ушунча узун болуп кетти. Ошол узун видеого татыктуу машина бекен? Мынакей, достор, мотор жакта сонун, эч кандай алмашылган жери жок, урулуп согулган жок. Ушундай 2.2 дизель, достор. Астында жана могул жерден жатып алып, томолонуп карап чыккам бүт баарынчы. Дөңгөлөктөрү да жакшы, достор, сиздерге көпкө кызмат кылат. Могул жактан запаска жок да, эчтеке көрө албайсыздар. Могул жактан көрүнөт жакшы эле болуп, мындай чирип мирип калган, туз пуз чачып, андай нерсеси жок. Заводской герметиктери менен. Асты бир аз ылай экен ошол. Май агып, май тамчылап, андай нерселери жок. Мынакей, көрдүңүздөр да. Эмне деп ойлойсуздар? Татыктуу болду ушунча тарткан узак видеого. Баарыңыздарга ден соолук, жазыңыздар. Салам алейкум.